Abdülkadir Kulu Atalay Kulu Kalıkbekovna. Hukuk korgoo organında iştegenime 28 yıldın yüzü boldu. Anın içinden 16 yıl prokuratura organlarında sot tarmağında iştegenime sudya katarı birinci instansiyada 12 yıldın yüzü bolup artat. Sut udalyasiyası işletme konuda. Коомго өзүмдүн пайдама тийгизгим келчү да. Эл үчүн иштегим келчү, эл үчүн кызмат кылгым келчү. 9-чу класска келгенде как раз бизге ошо жаш жетпеген өспүрүмдөр комиссиясынын бир өкүлү келип формачан. Эмне үчүн мен укук коргоо кызматкери болуп иштей албайм деп анан ата-энем менен кеңешип, алар бир топ мага каршылык көрсөтүштү. Аял кишиге мугалим болгон жакшы болот, үй бүлөңө көбүрөөк көңүл бурасың. Бирок мен өзүм ошо укук коргоо кызматкери болуп иштегим келип, ошондо улуттук университетке келип, анан юридикалык факультетин 94 жылы артыкчылыктуу диплом менен бүттүм. Өкүм түшүнүктүү. Юридикалык факультетте дагы 19 кыз, калгандары эркек балдар, көбүн эсе 3 эсе эркек балдар студенттер болчу. И вот прокуратура кызматын аркалаганда да анда да аялдар аз, басымдуу көбү эркек жолдоштор, эркектерге көбүрөөк укук коргоо кызматкерлерине көбүнчө эркектерге көбүрөөк басым жасалат. Судья кызматына мен тоже бир 7 жолу кайрылуу менен ошо тандоо кеңешине арыз менен кайрылдым. Кээ бир учурда менин жаш курагым же болбосо жынысым как аял катары 7 жолу конкурска катышып, ийгиликсиз болуп, анан акыркы жылы 2010 жылы конкурстан ушу жеңишке жетиштим өзүмдүн күчүм менен. Жумушта эми айтылбаган бар, кыздарга көп кичине жумушка берерде бул үй бүлө куруш керек, анан бала төрөйт, баласы ооруйт, жумушка болгон натыйжалуулук азыраак болот деп. Бирок кыз балдар наоборот жоопкерчиликти сезе билип, тырышчаактык менен өз жумушун алып бара алат деп айталам. Кээ бир учурларда аялдар мындай мамиле кылышат да, боорекер болушат, мыйзамды туура эмес колдонуп же неме кылат, кичине жеңилдетүүчү жагдайлар көбүрөөк көңүл бурат да. Бирок мыйзам алдында баары бирдей. Эки кызды тарбиялап келатабыз, жолдошум экөөбүз, аларга эркин тандоо кесипти ошондой неме эркин тандап алгыла, өзүңөр кайсы кесипке вот кыялыңарда бар деп шарт түзүп бердик да. Если адам алдына максат койсо, эч кандай стереотипке жанагындай сөздөргө көңүл бурбай кесибин тандаса, кесибин сүйсө, сөз ал кишиден майнап чыгат, бир жыйынтык чыгат деп эсептейм. Кесип тандоо бул тагдыр тандоо менен барабы? Ошондуктан ким өзү бала кезинде кыялындагы ким болгусу келсе, ошого аракеттеш керек, тырышыш керек. Мен да өзүм жаңы прокуратурага, сот системасына келгенде устаттарым болгон, насаатчыларым болгон. Ошолордун колдоосу менен ушу деңгээлге, ошо насаатчылардын арты менен келдим. Анан мен да мындай азыр келген жаш муундарга колуман келишинче өзүмдүн тажрыйбамдан, практикадан болгон акыл насааттарымды айтып турам. И мен аларды көбүнчө айтам, дарак бир жерден көгөрүп, адилет ак иштесеңер обязательно үзүрүн, эмгектин үзүрүн табасыңар деп.